Өз түндүгүн кулаткан, өз жебесин узаткан, өз энесин сулаткан маңкурт эмей эмнебиз? Кармап турса желмебиз, камгак эмей эмнебиз? Оозунан түшүп келмебиз, мансап үчүн жинигип, баштан ашык делбебиз, калат биздин эмнебиз? Түбүң түшкөн дүнүйө, түбүң эрип пендебиз. Түңүлгөндөн айтпадым, үңүлгөндөн байкадым. Кет буканын сак болун күйүнгөндөн айтканым. Көк кыянын кыясын кыян жууган кет бука, көгүчкөндүн уясын зыян бууган кет бука, басып жаткан тукумун жылан тууган кет бука, көңүл калып суушкан, колун үзүп жуушкан, тууган эмес туушкан, айлык тууган кет бука. Заман келди ушундай, байлык кууган кет бука. Жууп турган кыяндын, бууп турган зыяндын кези келди кет бука, тууп турган жыландын, кулу болгон пулдуунун, тулу болгон кундуунун кезең келди кет бука, наны болгон ундуунун. Алыс алыс замандан аяндаган кет бука, азыркыны көргөндөй баяндаган кет бука. Кеңирсиген дүйнөгө сыя албаган кет бука, жамандыкка өз журтун кыя албаган кет бука. Торко болсун турпагың, ушул бүгүн урпагың кыргыз тапкан өзүңдү кызып кызый.